Siz menен жолукканыма абдан кубанычтамын. Мына коңшу мамлекетте Россияда Сүргүт шаарынан өкүл болуп келдиңиз. Ушул Сүргүт шаарында биздин жердештерибиз мынакей 4000 жакын жердештер иштейт экен, кызмат кылат экен. Ошол учурдан пайдаланып бардык жердештерибизде, мигранттарды, бир туугандарыбызды ушул бирип келген жаңы жыл менен чын жүрөктөн куттуктайм. Баарына жакшылыктарды каалайм. Жаңы жыл баарыбызга жакшы ийгиликтерди алып келсин. Биз ушул дайыма ушул жердештерибизди ойлоп турабыз, дайыма колдоп турабыз. Биздин мамлекет үчүн алардын салымы абдан чоң. Анан эми ушул жердештерибиздин арасынан сиз өкүл кылып мынакей 9 биздин жараныбызга, жердешибизге, ишкерлерге сунуш бериптир. Кудай буйрса сизге аманат кылып тапшырабыз, беребиз. Барып ушу аманатты тапшырып, баарын куттуктап коебуз. Бул биздин Ыйман Нурдун фракциясынын ардак грамотасы. Кудай буйрса ушул май айында биздин фракциянын лидери Нуржит Кадырбекович менен биргеликте Сүргүт шаарына барабыз деген жакшы ойлорубуз бар, планыбыз бар. Биз барып кайбыз ушул жердештерибизден кабар алып, ишкерлерден кабар алып сурап дегенде. Ошон үчүн баарына салам айттыңыздар. Менин атыман ушул фракциянын депутаттарынын атынан, Нуржит Кадырбековичтин атынан салам айттыңыз. Кудай буйрса жакшылыктар жолуга барганда. Рахмат. Баарыңыздарга ийгилик, ден соолук каалайм баарыңыздарга. Ушул мамлекетибиз өнүп өссүн, мамлекетибизде туруктуулук болсун. Ушул ар бириңиздер үй-бүлөңүздөргө тынччылык каалайм, ден соолук болуңуздар, ийгиликтерди каалайм. Рахмат. Муну биздин атыбыздан барып тапшырып куттуктап коесак. Рахмат. Ийгилик болсун. Мен да бир айтып коеюн, неме менен. Рахмат, ушунчалык баягы биздин жогорку кеңештин депутаты, өзүбүздүн округдун мемеси мына Ыйман Нурунун фракциясынын жетекчиси катары сизге Замир Юшалиевич, ошондой эле Гүлжигит Кадырбековичтерге ушунчалык Сургут шаарындагы коомчулуктун атынан силерге чоң ыраазычылык. Биринчиден иштериңерге ийгилик, ден соолук болсун. Дайыма элдин кызматын кылган фракциялардан болгула. Ошондой эле Кыргыз мамлекетине каалап кетерим, ушу өнүксүн, өссүн. Биздин ниетибиз ушу Кыргызстаныбызда дайыма асманы тынч болуп, дайыма жакшылыкты кабарды угуп, жакшы нерселерди угуп туралык. Буйрса мекен деген мекен эртели кеч кайтабыз. Сиздерге чоң рахмат ушунчалык көңүл буруп бизге ушул ардак грамоталарын Ыйман Нурунун атынан, жогорку кеңештин атынан берип атканлардын бардыгын түз жеткизип алып барууга сөз берем. Рахмат.